Сенден кутулуунун акыркы жолу ушул. Азыр карыялар үйүнө өзүң кетесиң же мен өзүм сени кетирем. Бул жерде эмне болуп атат? Келдиңизби, жаным? Жакшы келип алдыңызбы? Жаным, атамды билесиз го, жаш баладай эле болуп калган. Курсагы ачты деп чай коюп берсем, сен жасаган тамакты жебейм деп, баарын төгүп ыргытып, сындырып салды. Эшикке чыгам деп жаңжал салганынан эшикке алып чыгып келаткам. Туурабы, ата? Ооба, балам. Ата, эмнеге мындай кылдыңыз? Жөн эле үйдө отура бербейсизби? Келиниңиз бышырган тамакты жеп, эмне жетпей атат өзү сизге? Балам, мени кечиргиле. Ата, бир аз отура туруңуз ушул жерде. О, Кудай, мени ушул азаптардан куткар. Эсиңдеби, байбиче, 10 баланы өстүрүп чоңойтобуз деп эмне гана кылбаганбыз. Ооруса кошо ооруп, ыйласа кошо ыйлап, балдар өксүк болуп калбасын деп баарын жасачубуз. Азыр ошол 10 балага кошуп, аялдарымдын да көзүн карап отурам. Мени кор кылбай кошо алып кетсең болбойт беле? Чоң ата, кандай дебеңизчи, мен сизди жакшы көрөм, өзүм карайм сизди. Бар боло кой, балапаным. Сенден кутулуунун акыркы жолу ушул.